1607-жылы англиялыктар Түндүк Американын Виргиния аймагына келип, биринчи колонияны негиздешти. Кийинчерээк Атлантика жээгинде 13 англиялык колония түзүлдү. Адегенде жергиликтүү индейлер менен мамиле жакшы болду. Алар европалыктарга жаңы өсүмдүктөрдү өстүрүүнү жана жерди иштетүүнү үйрөтүштү. Бирок көп узабай жер мамилесинен улам жаңжалдар башталды. Түштүктө чоң плантаторлор кулдарды иштетсе, түндүктө эркин фермерлер жана кол өнөрчүлөр чарба жүргүзүштү. Бул айырмачылык келечекте чоң тарыхый өзгөрүүлөргө жол ачты. Англия колониялардан көбүрөөк киреше алууну көздөп, салыктарды күчөттү. Бул колонисттердин нааразычылыгын күчөтүп, көз карандысыздык идеяларын пайда кылды. 1773-жылы Бостондо эл нааразылык билдирип, Англиядан келген чайды деңизге төгүп жиберди. Бул окуя көз карандысыздык үчүн күрөштүн башталышына себеп болду. 1776-жылы 4-июлда көз каранды эместик декларациясы кабыл алынды. АКШ көз карандысыз мамлекет деп жарыяланды. Документте эркиндик жана теңдик идеялары бекем жазылды. Көз карандысыздык үчүн согуш 8 жылга созулду. Америкалыктар Франция жана Испания менен союз түзүп, Англияга каршы күрөштү. 1781-жылы америкалык жана француз аскерлери Йорктаунда англиялык армияны жеңишти. 1783-жылы Англия АКШнын көз каранды эместигин тааныды. 1787-жылы АКШнын конституциясы кабыл алынды. 1789-жылы Джордж Вашингтон биринчи президент болуп шайланды. Бул жаңы мамлекеттин башаты болду. АКШнын көз карандысыздык үчүн күрөшү дүйнө тарыхындагы маанилүү буржуазиялык революция болду. Ал монархиялык эзүүнү кулатып, эркиндиктин жана демократиянын жаңы доорун ачты. Бостондогу чай ичүү деп аталып калышынын себеби төмөнкүчө. 1773-жылы Англия колонияларга чай салыгын киргизет. Чай негизги керектелүүчү азык болгондуктан, бул салык элди абдан нааразы кылат. 1773-жылдын 16-декабрында Бостон шаарында нааразы болгон колонисттер Англиядан келген кемеге толо чайды жээкке түшүрбөй, индей кийимин кийип алып кемеден 342 куту чайды портко ыргытып жиберишет. Бул окуя Англиянын чай ичүү маданиятына байланыштуу шылдыңдуу аталыш менен чай ичүү деп аталып калган. Чыныгы чай ичүү эмес, тескерисинче чайды четке кагуу жана Англияга каршы саясий нааразылык акциясы болгон.